Саламатсыздарбы? Бекмамат Осмонов атындагы Жалал-Абад мамлекеттик университети Жалал-Абад колледжи табигый техникалык бөлүмү эсептөө техникасын жана автоматташтырылган системаларды программалык камсыздоо адистиги үчүн дисциплинанын аталышы адистикке киришүү. Окутуучу Маманова Бишадат Тоқуровна. Тема: Delphi программасы менен таанышуу. Сабактын максаты: Delphi программалоо тилинин жумушчу терезеси менен таанышат жана анын жардамында программа түзүшөт. Delphi программалоо тилиндеги негизги компоненттерди билишет жана компоненттер менен иштешет. Ар түрдүү программалоо тилдери менен өз алдынча иштеп анализ жүргүзүшөт. Биринчи сүрөттө көрсөтүлгөн программаны компьютерге орноштурууда анын сыр сөзүн кеуген папкасынан карап төмөнкүдөй коддорду жазуу зарыл. Serial 2. Программалоо тилин компьютерде жүктөгөндө программанын жумушчу терезеси ачылат. Программанын жумушчу терезеси ачылганда стандарт анан буттон деп окейди бассак буттон болуп ачылат. Delphi программалоо тили 4 негизги терезеден турат. Алар төмөнкүлөр: башкы меню, программаны же кандайдыр бир проект иштеп чыгуу үчүн колдонулат. Бул жерде бир нече компоненттер жайгашкан башкы менюда. Объекттердин инспектору программа менен иштөөдө түрдүү касиеттерди берүү үчүн колдонулат. Форм терезеси программанын визуалдык терезеси болуп эсептелет. Код редактору: биз коддорду жазуу терезесинде мындай сүрөттөлүштөгү программаларды көрө алабыз. Интерфейс, USS, type, public end болуп көрүнөт. Delphi программалоо тилинде программа begin менен башталып, end менен бүтөт. Begin, end менен бүтөт. Инструменттер панелинде жайгашкан жашыл түстөгү кнопка run кнопкасы программаны туура же туура эместигин аныктап, жыйынтыгын чыгарат. Эгерде программа туура болсо, кийинки багыт боюнча иштеп кетет. Эгерде программа туура эмес болсо, анда катасы бар экендигин аныктап, программа кызыл түстө болуп белги берет. Мына көрүнүп турат. Негизинен программа түзүү үчүн төмөнкү выкладтарды, компоненттерди колдонобуз. Выкладкиде мынакей стандарт, эдоноид, вин отсеки, систем, ал эми ушки, андан кийин компоненттери пайдаланабыз. Үйгө тапшырма: код редакторун жазууда кантип анын катасын текшерип алабыз. Программада иштеп бүткөн соң кантип сактайбыз. Саламатта калыңыздар, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабакта биз Delphi программасын пайдаланып программа түзөбүз. Саламатта калыңыздар.